Ассалому алейкум, амансыздарбы, агайын? Силер колду чаппасаңар, өзүм эле чабайын. Мындай үйлөнүү тойдун өмүрдө көрүп жүрөбүз далайын. Нурбек үйлөнүп жатат деп бүгүн угуп келдик кабарды. Нурбекти көрөр заматта менде түркүн ойлор жаралды. Каалап айтам саламды, анда кара балталыктар аманбы? Десем, бир да киши кол чаппайт, кооздоп айтам саламды, кочкорлуктар аманбы? Нур менен айтам саламды, Нурбек тарап аманбы? Мээримдүү айтам саламды, Медина тарап аманбы? Берилип айтам саламды, Бейшенбек тарап аманбы? Таңшып айтам саламды, Талант тарап аманбы? Деп баштап коеюн акырын, андан ырдай баштайын ырдасын бүгүн акылым. О, Нурбек, кандайсың? Саат 5те эле кел делем, телефон чалсам албайсың. Жаныңдагы сулууңду телефон карабастан жандайсың. Ак тоюңа мен келдим, мени карап күлүп кой. Жаныңдагы жарыңды жаркырап жайнап сүйүп кой. Эч убактан урушпа, башыңдын акырын гана ийип кой. Бүгүндөн баштап, Нурбегим, үйүңө бухгалтер, кассир, прокурор бирөө эле келди, билип кой. Алдыгы гүлдүн жанына бүркүттөй барып конупсуң. Мындан башкаң албайм деп кочкорлук болду колуктуң. Далай баштың оорутуп, далай махабатка соолуктуң. Акыры келип ушинтип сопсонум болду колуктуң. Алдыгынтип жылмайба, бүгүндөн баштап, Нурбегим, байкуштун бири болупсуң. Мурдагыдай ээн эркин баса албай, эки жакка кача албай жандап жүргөн бирөө бар. Эки колун кай бербей кармап жүргөн бирөө бар. Мында кандай күнөө бар? Андан үйлөнгөн күнүң кут болсун. Канат кагып асманга күүлөнгөн күнүң кут болсун. Коос болуп гүлдөрдөй түрлөнгөн күнүң кут болсун. Кут болсун да жуп болсун. Акындын көргүн пайдасын карап алып сайрасын. Жаныма келип койбойсузбу, Бейшеке байкем, кайдасың? Ой, акын деген ошондой көрүп алып ырдашат. Көңүлүн да кичине бөлүп алып ырдашат. Отура бербей ал жерге келип койсоңуз болобу? Так жаныма кичине туруп койсоңуз болобу? Жеңишбектин айтканын угуп койсоңуз болобу? Айтканымды жүрөккө түйүп койсоңуз болобу? Кичүү келиндүү болуп аткан кишинин авторитети жогору. Бүгүн сиз жөнүндө сүйлөймүн, сизди бүгүн күн деймин, сизди бүгүн гүл деймин. Эмне жалгыз келип алдыңыз, бойдоксузбу, билбеймин. Нарбүбүң эжем, келиңиз, сиз деле туруп бериңиз. Бул кудалардын көзүнчө эмнени айтабыз эмибиз? Эсен аман болуңуз. Талант байкем кайсыл жерден отурат, кол көтөрүп коюңуз. Элиза жеңем экөөңөр. Эми мубара кылбайын, бул жаккан ошол жактан угуп койгула. Ушундай сонун уланган мынакей чүйлүктөр менен куда сөөк болгон той мына. Ой, какылдатып какшатпай жеңе келсеңиз болоңурдуна. Бүгүн ушул жерде той берип, ушунчаң элди чакырган кичинекей болсо да Бейшенбек байкем акылман. Байке, менин кулак жагым ооруп калбасын, келиңизчи маңдайга. Кудай таалам ыр салсын көргөн кезде таңдайга. Карап алып ырдайын ушул жерге ал жайга. Ой, алдыны көздөй келиңиз десем деле жылбайт го. Көрбөйүнчө Жеңишбек кантип анан ырдайт го. Дагы алдыга жылгыла. Экөөңөң айткан сыймына жыга чабам дегенсибей, кичине нары жылгыла. О, байкең, ак тоюңуз кут болсун. Момундай элдин баарын толкуткан бап тоюңуз кут болсун. Десем жүрүшү да башкача, мынабу Батыр байкемдин муруту да башкача. Келиши да башкача, чөнтөгүмө бир нерсе бериши да башкача. Эмнени сайып кетти деп тартып атам муң кайгы. Эмне сайып кетти экен, көрүп барып ылгайлы. Сүймөнкул Чокморов экен деп атсам, Саякбай байкуш турбайбы. Байкемдин берген акчасын чөнтөгүмө салайын. Бишкектен бери келди элем, мейли эми бензин куюп алайын. Буга окшогон тойлордун көрүп жүрөм талайын. Айланайын, Бейшенжан агам, өзүңүздү карасам, алкынып турган күлүктөй, ак батаң алып элиңден, үзүлбөгөн үмүттөй, атайын келип Бишкектен кетмек белем экөөңдүн жүрөгүңөрдү жибитпей. Бейшенбек байке, сизди кайын ата деп ким айтат? Маңдайыңыздан карасам, бешинчи класстагы жигиттей. Эми могул кайын ата болуш оор жумуш, башыңыздан көп өткөн оор жумушка орношкон, куттуу болсун ордуңуз десем, бул өзү чөнтөгүмө берди окшойт. Бул кимдин келбет, жакшы киши той берип атса келгиси. Чөнтөкөң акча берсе, Бейшекем, те илгерки косяктарымды ырдабай койчу деген белгиси. О, байке, иши кылып кичүү келин деген аябай жакын болот дечү эле. Кичүү келин, билесиз, асыл болот дечү эле. Эми кайын ата болбой, буюрса, ата болуп алыңыз. Бериле турган күнү түн бата болуп алыңыз. Нурбектин жыттап балдарын карыңыз да карыңыз, эсен болсун жаныңыз. Мына бул жерди карасам, жеңең экөөң кубангансып баратам. Оюңар бирдей турбайбы? Кочкор менен, буюрса, куда сөөк болгон мынакей жолуңар бирдей турбайбы? Жеңем экөөңдү карасам, бир заводдон чыккансып, боюңар бирдей турбайбы? Айланайын, Бейшенбек байкем, үйгө барыңыз, үй төркүн үйгө кириңиз да, жамбашка төшөктүн алып ныктаңыз, каректи босого жака туштаңыз. Медина ато, чай ичиңиз демейин, төркүн үйдөн чыкпаңыз. Унутуп калса, кокустан уят кылбай келинди түшкө чейин нуктаңыз. Кудай Таалам буюрса, өзүңүздү сыйлаган улуу келин болсун дейм. Жан дүйнөсү Кудайга жылуу келин болсун дейм. Нарбүбүдөн эжекем, ардактуу мына берекем, карачы, нечен кыйындар чыккан жер менен куда сөөк болдуңар, асманга багың тең экен. Кыргыздар мындай кеп айтат: мөмөнүн кандай болушу тамырынан деп айтат, келиндин кандай болушу кайнененин ийлеген камырынан деп айтат. Муну айтып аткан себебим, түшүңүз, түшүндүрүп беремин. Келиниңизди, буюрса, тарбиялап багасыз го дегеним, урушпастан келинге жагасыз го дегеним. Үйгө алып барып, буюрса, мойнуна түшүп кетпестен чапчак жоолук салыңыз. Келиниңизди куттуктап, аппак жоолук салыңыз. Кичүү келин аябай тың болот дейт кыргызда. Мурдун чүйрүп баратсаң, оң жаакка чабыңыз, дагы укпай баратса, сол жаакка чабыңыз, керилип туруп тебиңиз. Бирөөнүн кызын аяйсызбы, сазайын колго бериңиз деп Жеңиштин уланып атса жамагы, тетиякта кудалардын бүркөлүп атат кабагы. Ой, мен тамашалап жатамын, эл күлсүн деп атайын. Мынабу кудаңыз менен, буюрса, байке, сыйлашкан куда болгула, элдин баарын суктантып бир баскан куда болгула, жан дүйнөнүн баарысын жыргаткан куда болгула, Меке менен Медина барган куда болгула, Кудайдын улуу мээримин алган куда болгула, алаканды Кудайга жайган куда болгула. Ынтымак болсо биринчи, баардыгы келет ордуна. Айланайын, жан агам, небереңер көп болсун, Талант байкем экөөңдүн чөбөрөңөр көп болсун. Бир небериңер, буюрса, эптеп септеп ырдаган мага окшогон жан болсун. Бир небериңер, буюрса, тили ширин бал болсун. Бир небериңер, буюрса, кыйналып аткан кыргызга 40 жылдан кийин падыша болсун, хан болсун. Ошондой болсун ылайым, Жаратканым колдосун, жамандыгыңар болбосун, Кудайым өзү колдосун, куушумдук деген болбосун. 10 айдан кийин, буюрса, ыңаалаган наристе төрүңөрдөн ойносун, жүрөктөгү сүйүүңөр эч убакта солбосун. Айланайын, келин балага айтарым, келген жериңен бак айтсын. Кочкор менен кара балта биригип, ак тилегин баары айтсын. Буюрса, кешик менен кеч кирип, бешик менен таң атсын. Нурбек экөөң кеңешип, 16га жеткирип койгула тукумун баатыр Манастын. Нурбек менен кеңешип, буюрса, биринчи төрт балалуу болгула десем, Нурбек жылмайбайт, анда беш балалуу болгула десем, эми жылмайдың, анда шесть балалуу болгула. Антракт жасап алган соң, анан көп балалуу болгула. Таможня, Ишен байке, шашковка. Кандайсыз, байке, кандайсыз? Ишен байкем мурда келчү эле, таможнядан иш иштеп, жалаң доллардын баарын терчү эле. Сом бербестен ишекем жалаң доллар берчү эле. Пенсия, пенсия. Кадырыңыз кетип калган турбайбы, пенсияга чыгыпсыз. Мейли, эми мунуң алайын. Биз болсоң акчаның эмне кылат деп сөзүн угуп жүрөм далайын. Биз болсо бул өмүрдөн ойдулдуйду көрөбүз. Жашаш үчүн жашабайбыз, жашатыш үчүн келебиз. Мына мындай таможникте берген акчанын 90%ын Куран, хадис жаттаган медресеге беребиз. Ошондой сооп иштерге силерден илинип турсун деп ырдайм. Балдарыңар силердин да сүйүнүп турсун деп ырдайм. Ал эми силердин телегейиңер буюрса тегиз болсун деп ырдайм. Татканыңар буюрса жемиш болсун деп ырдайм. Ырыскыңар, Нурбегим, бейиш болсун деп ырдайм. Малдарыңар короодо семиз болсун деп ырдайм. Балдарыңар буюрса эгиз болсун деп ырдайм. 4 эле жылда көбөйүп сегиз болсун деп ырдайм. Бешик тойлор көп болсо алдыңарга көп ырдайм. Айланайын келин балаң, айтарым бир кезде пайгамбарыбыз кеп айткан. Билесиңби, эмнени айткан? Эркектердин бейиши энесинин бутунун таманында деп айткан. Аялдардын бейиши күйөөсүнүн жылмайган кабагында деп айткан. Муну айтып аткан себебим, жаныңдагы Нурбекти кейитпегин дегеним. Кейитпесең, ал демек бейиштесиң дегеним. Бейиште болсоң, ал демек периштесиң дегеним. Этишип алып, эч качан өкөн кайгы жебегин. Келген жерге кубантып, ага тууган эл менен кошулушуп ыр айтып. Жөтөлүп калса, Нурбегиң жөлөй турган келин бол. Жыл сайын төрөтканага жөнөй турган келин бол. Жылдан элең эгизи деп төрөй турган келин бол. Болду, экинчи төрөбөй дебей турган келин бол. Ушагайың жаман сөз улабай турган келин бол. Нурбек кайда кетти деп сурабай турган келин бол. Жашоонун сыноолорунан жалтанбай турган келин бол. Көлөкөдөн да кысканып кайтарбай турган келин бол. Эң негизги секиреттин айтайын, абышканын чөнтөгүн аңтарбай турган келин бол. Ысык көлдөй буюрса жайылып турган пейил бол. Эми эмненин айтайын, убакыт болсо кайтайын. Мына бу жерди карасам, Кочкор деген кандай жер? Орун алган хан жолдон Турдакундай атабыз чейрек кылым хан болгон. Болбосоң ормон кандар баш болгон. Баатырлар чыккан жер экен, манасчылар баш болуп, асылдар чыккан жер экен. Ал эми Чүй деген кандай жер? Элдин баарын батырман, нечен нечен чыгыптыр Чүйдөн сонун акылман. Ошол элди менен биригип, баарыңар бирдей сүйүнүп, боло берсин эмесе жакшылыкта тирүүлүп. Акын айткан ой мына, көрүшкөнчөң эмесе баарың эсен аман болгула. Оролуп турам мен бүгүн таалай менен бактыга. Силердей жакшы адамдарга ырдаган мен үчүн тоодой бакты да. Анан өз убагында кетип калган президенттердей өз убагында кетип калган жакшы да. Анда күүлөп койгон комузда кылым менен кетейин, авторитетим бар кезде сыйым менен кетейин, келген жакка жетейин, акын ырдап атканда кеч кирет, таң атат, кайран ырдап берсин деп отурган эле самада көрдүңөр, убакыт зуулап өтүп баратат, отургузбай жаштарды ырдай берсем жарашат, толкунданып токтобой жырга берсем жарашат, кээ бирөө мени туурайм деп кызыл тилден алышат. О, суман сөздөр куюлса кеп дегендин белгиси, момунча мейман келиптир Бейшенбек байке, кадырыңызды буйрусаң эстегендин белгиси, тигинтип алаканча бийгендер бакылдабай эртерээк кет дегендин белгиси. Анда акын айткан ой мынан, уруксатты берсеңер, акын барсын ордуна. Тоюңар тойгон улансын, той берген жүрөк кубансын. Менин жаттаган ырым түгөндү гана, бир алакан чаап коюңуз.